Ама сіз бүй жаңғылеже, сізі бүгін көріп жатқанымызға абдан қобаны күштауыз. Менің аты жөнім Жамалбекова Нұрдана, мен Дірге әрекеттен қыздар ұлттық қимылының тең тренері болғын. Сізді өзіңізді таныстыра кетсеңіз. Саламатшылық. Мен Норфолк айылындағы Чыңғыз Айтматов атындағы инновациялық оқу тәрбие комплексі лицейінен Қырғыз тіл әдебиет сабағының мұғалімі Шамұратова Жангүл Асамаликовнамын. Сіз менен таанышканыма өтө кубанычтамын. Сізге сұрообуз бар эле. Мобилит кинофестивальдин алсыз, күчтүү, коркунучтары жана мүмкүнчүлүктөрү тууралуу айта кетсеңиз. Жакшы болот. Азыркы мезгилде ушул интернеттен баардыгы адамдардын аң-сезими аябай күчүп, өсүп, жетинип, ар түрдүү видеороликтерди жаратып атат. Мунун күчтүү жагы адамдарды жакшылыкка тарбиялоо, адептүүлүккө, имандуулукка тарбиялоо. Коркунуч жагы болсо, ошол чыккан видеолорго туура эмес комментарий берип койсо, адамдын бедер баркына шек келтирет. Алсыз жактары эми албетте баягы бүткөн ишке сынчы көп дегендей, тажрыйбалар алмашууда дагы атаандашулар күч алат болуш керек. Сиздин жооңузга чоң рахмат.